Чубак ажынын шакирттери, аны сыйлаган адамдар анын керезин, суранычын аткарам десе, Чубак ажы кандидат болуп келчү Мекенчил партиясына добушун бериши керек. Ажыкенин керезин айтам деп, кечээ Ташиевдин Жалал Абаддагы эл менен болгон жолугушуусунда атасы сахнага чыгып, толкундангандыгынан Ташиевди мактап, сөзүн бүтүрүп салды. Журналисттер барып аксакалдан интервью алсаңар болсо керек. Чубак ажыдан эмнеге ушул партияны тандадыңыз десем, Садыр Жапаровдун атасын жакшы тааныйм. Ажы кишинин айтканы балдары үчүн закон экен. Атасы эл үчүн кызмат кылгыла, акча керек болсо саясаттан кеткиле, мага сөз тийгизбегиле деп катуу урушкан экен. Ташиев экөө Ош окуясында төрт тарабынан ок жаап атса да, элдин тынчтыгын ойлоп, ошол жерде жүрүштү. Кокус адашкан ок тийип калса, экөө тең ошол жерден өлүп калышы мүмкүн эле. Өз жандарын тобокелге салган бул адамдар элге чыккынчылык кыла алышпайт деп, көптөн бери бардык партиялардын сунушун карап, алардын курамына анализ жүргүзүп, анан Мекенчил партиясына токтолуп, Уламалар кеңешинен чыкканын айтты эле. Мен өз убагында элге айтып коюу парзымды аткардым. Анын айткандарын кабыл алуу же албоо ар бир адамдын өзүнүн иши. Ажы акенин шакирттеринин көбү бул маалыматты билбейт эле. Анткени ажы аке Мекенчил менен шайлоого барарын тизме БШКга түшкөндө гана жарыя болуусун Ташиевден суранганын айткан. Тилекке каршы, ага жетпей дүйнө салды. Көпчүлүккө бүгүн ачыктап коюуну туура көрдүм.